Ассалому алейкум, ардактуу замандаштар, кымбаттуу Тез кабар каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, саламатсыздарбы? Тез кабар каналы бул чыгарылышта сиздерге ордолу Ош шаарынын так ортосунда жайгашкан Бексултан базарынан сатыкка коюлуп жаткан маломощный ряддагы контейнерди чагылдырып бермекчи. Анда мен сиздерге аталган дарекке баруунун болжолдуу жолун көрсөтө кетейин. Сиздер да мына ушул мөмө жемиш саткан катардан түз 50 метр ичкериге кирип, оң капталга жүрсөңүздөр, аталган сатыкка коюлган контейнерге барасыздар. Ал эми бул тараптан курт саткан бөлүктөн да кирип барганга жол бар. Анда сиздер менен чогуу кирели. Мынакей, ардактуу замандаштар, биз аталган сатыкка коюлган контейнердин дагы жанына жетип келип калдык. Дал мына ушул контейнер сатыкка коюлуп жатат. Сиздерге дагы да кошумча маалымат катары айта кетчү жагдай: сиздер бул тараптан курт саткан катардан дагы түз маломощный ряддын негизги катарына түшүп келсеңиздер, дал мына ушул ортоңку бөлүктөгү контейнер сатыкка коюлуп жатат. Контейнердин ээси менин жанымда. Анда бир катар сиздерге маалымат алып берейин. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Жакшы, өзүңүздөр? Контейнерди сатыкка коюп турсуз. Ооба. Анда айтсаңыз, контейнер канча тонналуу, узун туурасы кандай? Контейнер болсо 6 тонна, размери болсо 2ге 3. 2ге 3, жакшы. 2ге 3 дейт, туугандар. Мына мындай кылып полкалар бүт баары даяр экен. А бул полка канча ряд? Полка болсо сегиз ряд, жаңы кылынган. Сегиз ряд, жаңы жасалган. Ооба. Көрүп жатасыздар, туугандар, полкалары бүт баары кызыл ак түстөгү, дап даяр, соодага, бизнеске даяр полкалар. Жогорусун көрүп жатасыздар, потолокту пластик эмеректер менен кооздолгон, лампалар коюлган. Ал эми полу болсо мына мындай линолеум салынган. Бул жерде кичинекей стульчик дагы турат кассага жана башкага. Ал эми бул жогорку бөлүктө болсо автомат, включатель, бүт баары бар. Контейнердин ички бөлүгү мына ушундай, дап даяр соодага, бизнеске. Ал эми биз сиздерге бир катар сырткы бөлүгүн чагылдырып кетели. Сырты, менимче, үстү жабылыптыр, а? Ооба, жабылган, жаңы ремонт кылынган. Жакшы. Үстүнү көрүп жатасыздар, үстү бүт баары жабылган, суу түтүктөрү мына мындай кылып коюлуп, ылдыйга түшүрүлүптүр. Кызыл түстөгү мына ушул маломощный оптовый ряддагы контейнер 6 тонналуу сатылып жатат. Айтсаңыз, контейнердин документтери кандай? Документтери баардыгы бар, документтери баардыгы таза. Жакшы, документтери бүт баары даяр, таза дейт. Эми айтсаңыз, баасыны канча деп жатасыз? Баасын болсо 250 000 деп атабыз, бирок кеми бар. Кеми бар, 250 000 кеми бар дейт. Бул жактан кетсе, шоколад базарга түшүп кетет. Ооба, шоколад. Ал эми бул жака чыкса, конуштарга чыгып кетет. Ооба. Жилой, суу, свет, жол бүт баары барбы бул жерде? Свет бар, суу бар. Жакшы. Мына ушундай, ардактуу замандаштар, контейнер 250 000, кеми бар дейт. Төмөнкү номерлерге чалыңыздар, байланышыңыздар, алыңыздар. Анда эмесе мен сиздер менен коштошом.